Салам, достор! Биз «Жаштар билимтал» коомдук бирикмеси менен биргеликте «Китепкөй Талас» акциясын баштадык. Акциянын эң негизги максаты — Талас облусундагы мектеп окуучуларын китеп дүйнөсүнө кызыктыруу. Мектептерде жана ошондой эле китепканаларда жаңы, заманбап китептердин жетишсиздигин чечүүгө жардам берүү. Биз бул үчүн кайдыгер карабаган жарандардын баардыгын Талас облусундагы көйгөйдү чечүүгө чакырабыз. Сизден эмне талап кылынат? Сөзсүз түрдө эле жаңы китеп алышыңыз бул шарт эмес. Өзүңүз окуган же болбосо өздүк китепканаңызда турган китептерден берсеңиз болот. Кандай китептер кабыл алынбайт? Диний китептер, бир жана бир канча барагы жетишсиз китептер, тытылган жана ошондой эле чийилген китептер. Мен китепти ачам, ал эми китеп дүйнөнү ачат демекчи. Сиз дагы биздин акцияга кошулуп, өз салымыңызды кошуңуз. Байланыш үчүн номерлер.